Kurbanlardan Noyavay Suro Gökgeli Utat Mamlekettik Unağınızdan Spet Signalı Kaçan Alasız dedi. Yani bu bürüge toskolu keltire turgan bolsa biz bugün de alıp koyabız. Anan eme bu kede bayağı biz daha şaşılıp kala turgan vaqtlar bolat oşol. Мага чейин эле коюлган экен, эми ошол бойдон жүрөт. Бирок мен ал сигналды көп деле иштете бербейбиз. Баягы кортежде жүргөндө гана керек тийип калат. Азыр бар демеге? Аа, бар. Марат Уралиев деген окурман экен, Гүлчөдөгү Хан Сарай үй боюнча эмне деп жооп бере аласыз? Кайсы акчага салдыңыз негизи? Айлыгыңыз канча дейт? Мен айлыгым 30 000 тегерегинде, бул эми мен өзүңүздөр билгендей ал үй мен атам үй эң кичинекей инибизге карайт. Мен үйүм жөнөкөй эле үйдө турам өзүм. Биз жалпы 11 бир тууганбыз. Ошол эми мен өзүм 15 жыл Россияда жүрүп иштедим. Биздин 11-бүз тең бардыгыбыз бир эки ага менен бир эжем өттү. Калгандарыбыз бардыгы эле бизнесте. Анан ошо иним өзү көп жыл Россияда иштеп, бүгүнкү күндө да ошол жердеги базарды жетектеп, базар биздин өзүнүн жеке менчик базар. Ошо мындай айтканда бир туугандардын бардыгыбыз биригип туруп ошо атабыздын үйүн оңдоп коелу деген үйүбүз. Менин үйүм кийинки көчөдө турат, жөнөкөй эле өзүмдүн үйүм бар. Эл катарында. Саминур деген колдонуучу жазыптыр. Ассалому алейкум, Оштоокоп шаар качан ишин баштайт? Шаар аябай тартипсиз болуп баратат. Эми эң туура суроо болуп атат. Мына өзүңүздөргө белгилүү болгондой биз Кооп шаар мындай долбоорун даярдап, шаардык мэриядан атайын бюджеттен акчага карап, биз шаардык мэрия жасай турган иштердин баардыгын жасадык, баягы разметкаларды, знактарды койдурдук. Анан бунун мөөнөтү ушу мамлекет тарабынан баягы видео камералар октябрь айында коюлуш керек эле, бирок мына пандемияга байланыштуу бул узарып кетти да. Мен кечээ ошол атайын мына майерлердин Бишкектеги жетекчисинин орун басары келип сүйлөшүп жүргүздүк. Алар кайрадан ошо Кытай мамлекет тарабынан долбоорду узартышыптыр. Бул 21 июнга чейин узартыптыр. Бирок азыр бизге жаңы техникалар келип, баягы патрульный служба мына бүгүн азыр саат 3:00 сбор болуп, ошо жаңы келген техникаларды ошо патрульный служба ишке кирип атат. Мындай жатканда 20 ашык техника келди. Ошол жерде 100 жалпы 239 бала ушул конкурска тапшырган болсо, бүгүнкү күндө 126 бала конкурстан утту. Азыр ушулар бир экиси менен түнүгүнү мына бүгүндөн баштап Кудай буюрса шаарды тартипке келтире баштайт. Себеби кечээ эки күн ушундай жол чырактары өчүп, анан майлердин да иштегени мындай жакшы болбой калды. Бул мен өзүм да көрүп аттым. Себеби баягы азыр эки кызмат мындай ушул мезгилде алмашып калды да. Мына бүгүндөн баштап патрульдук жаңы кызмат ишин алып барат. Саат 3:00 ошо техникаларды тапшыруу аз эми болуп атат. Дагы бир суроо келиптир. Бул суроодон мурун мен өзүм суроону берип алайынчы. Сиз азыркы учурда резиденцияда жашайсызбы же шаарда эле батирде жашайсызбы? Жок, мен шаарда үйүм жок. Резиденциянын ичинде атайын аппаратты пайдаланууга деп шаардык мэрияга үй берилген, ошол кызматтык үйдө жашайм. Бул суроону берген себеби мындай, бир окурманыбыз дагы суроо бериптир. Шаар резиденцияда эмес, шаардыктар менен бирге жашап көрбөйсүзбү? Көйгөйлөрүн, свет, суу, газ билетелегиңиз жакында? Эми шаарда батирим болгондо жашайт элем. Шаарда мен өзүм айтпадым, Алайда турам, үйүм Алайда. Бул жерде эми кызмат боюнча жүрүп атам. Анан эми баягы губернатор мезгилимде да ошо кызматтык үйдө жашаганмын. Кийин мынал үйдү мэрияга бергенге чейин мен шаардагы дагы убактылуу квартирада жашап көрдүм. Мен жашап алсам дагы шаардагы көйгөйлөрдүн бардыгын билем да. Эл уктап жатканда мен көчө кыдырам, кайсы жерде эмне көйгөй бар, бардыгын билебиз. Мындай айтканда шаардагы көйгөйлөр мен как шаардын жашоосуз катары бардыгын билем. Ыдырыс Исаков деген коллегам, кесиптешим мындай суроо бериптир. Муниципалдык мекемелерди эмне үчүн дотацияда кармап отурасыз? Алардын кирешелүү мекемеге айланткан жоксуз? Эмне жолтоо болуп жатат? Муниципалдык кызматтар мага чейин эле бардык атайын өкмөт тарабынан бекитилген ишканалар, штаттар өкмөт тарабынан бекитилет. Анан эми шаардык мэрия тарабынан, шаардык кеңеш тарабынан.
Anan eme biz bıltırdağı mına aymaktı keneşterde kıskarttık. Bu yılda mına geçek 9 ayın jıyındırda keneşte şart keneş sessiyasında karaldı. Eme münday birin biri kaytalağan işkanalardı joyu boyunca. Anan eme men öylem azırkı kılıp atkan bar munisipallık işkanalardın bardığı 53'ün de kızmat kılgan işkana. Kebirki mına ijeyes gereği yok birin biri kaytalanan işkanalardı biz ucağımda kıskarttık. Negizi buğa çeyin şardağı jol tığındarın joyu boyunca şarda aydanı ötücü aylanma jol kuru demilgesi daha götürülgün. Hmm. Alı hükmet dengede daha götürülüp jürüt. Deputattar sessiyada daha götürülgün uçurlar olu tattı. Bul masele emne oldu? Kaysıl dengede tırat? Emi buna ola 646 kilometr Özgünden gelgende tüz, tı kesilişinin anan usulcudu kesi ötü oyunca atayın biz Muruk ex-prezident gelgende alparıp kürsüttük. Alcırgı bugün atayın Mintrans Arkulu proyektin dolboru dayırda alıp atat. Ekinci on cağına getken Nariman bayağı aylampasına çeyinki joldu dağı tolu kapital remonttan ötközü boyunca. Bu deme Mintrans'a tapşırma verilgen, men oylayım, geçeki sessiyada, Joğur Kengiş sessiyasında da bu boyunca Joğur Kengiş'in deputatları sürülürdü bir odat. Bu memleketlik dengelde çeşitli durgu mesele. 2019 yılı Mart ayında o şardık UKS 5 milyon sumu tender jarayalıp, memleketlik rezidensiyadagı üy kapitallık remonttan ötkörülgün. Ayrı malumatlar boyunca al mer jaşagan üy ekenin. Şul malumat için bu 5 milyon korotu asa çapkandık emniyette. Yani ben ayıt etmeyeyim mi? Bu kızmatlık, operatiflik faydalarını vardı. Biz ona ne mi şardı kengeşin deputatlarımla birgelikte o şol şardın meryanın üyü ol kalsın de 5 milyon karalışkan bırak biz 3 milyon, 3,5 milyon tekrarında tenderdik bası ötüp durup o şol üyü de tol kapitallık eski köp yıldan beri karalbay kalgan üyeken kanalizasyasını üstünce yaptırdık içki remontlarım bu bardan remonttop anan kirgizilgen da emi munda jatkanda bul kızmatty uy salsaŋlar andan ekese üçese köp uy ketet emi keyinki kelgen merlerge dele bul kızmatty uy bolup kalat bu jerde ушундай мыйзамдар өзгөрүшү мүмкүн башка жактан келиштеп калышы мүмкүн мен ойлойм бул эми мен үйүмү жасатып алган жокмун бул кызматтык уй болуп калды. Көрөрмандардан сурук аябай көп келип жатат. Урматтуу көрөрмандар, мен баарын берип жетишпей калсам кечирим сурайм, анткени сурук аябагандай көп, баарына үлгүрүш мүмкүн эмес болуп жатат. Мындан сырткары эфирдик убакыт дагы тар дегендей. Калин көчө негизи транспорт министрлигине карайт, бирок жол абдан начар.